Талдоочулардын пикиринде өлкөбүз өлкө бүтүндүгүн бөлүп жарууга аракеттенген адамдардан арыла албай келет. Жыгылган күрөшкө тойбой демекчи митинг бийликтен четтетилген аткаминерлердин эрмеги куруу адалары менен карапайым калкты жамынып кайрадан портфель көтөрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болуунун жолу катары сыпатталып калды дейт саясаттануучулар. Эзелтен ынтымакты туу туткан кыргыз эли бул чакырыктарга оңой эле тартыла бербээрин бүгүнкү оппозициянын өкүлдөрү тарабынан уюштурулган митинг көрсөтүп койду. Оппозициянын Жалал-Абад шаарындагы митинги Барп атындагы драма театрынын алдында өттү. Митингдин уюштуруучуларына миңдей катышуучу катышат деген ойлору бул ирет иш кашкан жок. Чогулгандарга Жалал-Абад облусунун мурдагы губернатору Бек Турасанов менен Жалал-Абад шаарынын мурдагы мэри Максат Жээнбеков модераторлук кылды. Ал арада жергиликтүү бир тургун Бек Турасановго анын бир учурларда 2010-жылдагы улут аралык кастыкка түздөн-түз тиешеси бар делинген Кадыржан Батыров менен жылуу мамилеси бар экендигин эске салды. Натыйжада оппозициялык кыймылдын мүчөлөрү менен жашоочулардын ортосунда кайым айтышуу болуп өттү. Азыр угуп туруп, мына оппозиция кыймылыбыз деп келип, бир мына иш жумушсуз кылсак биздин Кыргызстан оңолот. Же мына жумушсуз неме кылсак биздин тургундардын турмушу оңолот деген бир дагы бир жакшы бир айтпай эле келип туруп эле президент жаман, ал жаман, бийлик жаман, илгерки эле баягыда эптеп эле жамандап дозга туруш керек. Мына Максат өзү канча чуркап жүрдү менин аркамдан. Бир жумуш берсеңерчи, ЖСБК-дан бир депутат болсом бекен деп. Эми жумуш болбогасы эле сүнтүп келип элди бузуп мына азыр кол көтөрдү дегенин мен карап көрдүм. 7-8 адам гана кол көтөрдү. Ушуну колдойбуз деп. Эми уят да. Качан биз Кыргызстанда оңдойбуз биз? Оппозиция мурунку эле саясатчылар жүрүшөт. Негизи булар бийликте болушкан. Бирок эч тили мындай жакшылык жасаган жок. Ошондон баары эсептеп атпайбы көз карашычы? Ушундай эле нааразычылык акциясы Аксы районунун Гербен шаарынын борборунда да орун алды. Бир саатка чукул созулган митингке катышкандардын саны митингдин уюштуруучулары күткөндөй болбоду. Оппозиция абалы аябай мен ойлойм начар го деп. Себебин жаңы адамдар жок. Баягы бийликтен куулгандардын баары, жанагы кормушкадан четтеген элдин баары, анан мындай ошон үчүн кандай десем акыбалы начар эле болуш керек. Мындай жаңы бир креативдүү лидери жок оппозицияда. Баягылар эле бая эмеден куулуп кеткен. Ошон үчүн эл аларга азыркы оппозицияга элдин ишеними жок. Ал арада Аксы районунун жергиликтүү жашоочулары тынчтык митингине чыгышты. Алар бүгүнкү митингдин уюштуруучуларын өлкөнүн тынчтыгына бөлүк салгысы келгендер деп сыпаттап, аларды жазгы талаа жумуштарына жолтоо болбоого чакырды. Жаздын бир күнү бир жылга тетедешкен район тургундары учурда жазгы талаа иштери менен кызуу иштеп жаткандыктарын белгилеп, айрыкча жаштарды ар кандай чакырыктарга азгырылбоого үндөдү. Биз азыр өзүбүз ойлоп атабыз. Наоборот, биз мамлекетке жардам берели. Биз ушул митингдерди токтотолу. Тынчтаналы, башка бир инвестицияларды тартайлы. Өзө турган мезгил болуп, стабилдүүлүк болуп, дүйнө биз үчүн кыргыз элин өзөттөп, ушунчалык мүмкүнчүлүгүбүз болуп турганда, биз азыр мындайлардын өзү негизи кереги жок эле. Тилекке каршы өлкөбүз өлкөнүн келечеги, тынчтыгы, биримдигинен өз кызыкчылыгын өйдө койгон өзүмчүл жарандардан азыркы тапка чейин кутула албай келгендигин талдоочулар белгилейт. Анан мындай митингге болгондой баягы массовый митингалар, миңдей болгон митинг болгондой азыр андай шарт деле жок. Себебин албетте Кыргызстанда проблеманын баары чечилге мындай чечилип атат, эми бара проблемалар бар. Бирок ошончолук мындай күйгөн проблема, элдитим эле көгөйүнө жеткен проблемалар мен ойлойм азыр андай жокко депчи. Аксы районундагы тынчтык митингинин катышуучулары атайын резолюция кабыл алды. Анда оппозиция өкүлдөрүнүн бүткүл район жаштарынын атын жамынып тастыкталбаган жалган маалыматтарды таратууну, коомдук саясий абалды туруксуздаштыруу аракеттерин токтотуу талаптары камтылды. Миргүл Бокошова, Канат Каныметов, Алмаз Кариев, Коомдук Биринчи канал.